Бул ырлар менин ырым, сенин ырым. Алыкул Осмонов. Кыргыз адабиятынын классик акыны Алыкул Осмонов 1915-жылы 21 мартта Панфилов районундагы Капталарык айылында кедейдин үй бүлөсүндө туулган. Ал жаш кезинен эле ата-энесинен ажырап, жетимдиктин азабында, турмуштун кыйынчылыктарында башынан өткөрөт. 1935-1950 жылдардын аралыгында ал 10дон ашуун китептин ээси болду. Таңдагы ырлар, Жылдыздуу жаштык, Чолпонстан, Махаббат, Жаңы ырлар, Менин жерим ырдын жери деген жыйнактары жарык көрдү. Ал Пушкиндин, Шекспир, Низами, Шота, Руставели сыяктуу дүйнөлүк адабияттын алыптарынын көркөм дүйнөсү менен кыргыз окурмандарын биринчилерден болуп тааныштырат. 1930-жылы Сабаттуу Бол гезитинде биринчи жолу анын «Кыргыз жүк» деген ыры басылып, адабий тушоосу да кесилет. Дүйнөлүк адабияттын мыкты үлгүлөрүн үзбөй окуп, билимин, тажрыйбасын тереңдетет. Акын Алыкул Осмоновдун поэзиясына суктанбаган, анын талантына таазим этпеген адам кыргыз арасында жоктур. Дүйнөлүк поэзиянын Байрон, Пушкин, Есенин, Лермонтов өндүп балбылдаган жылдыздары сыяктуу Алыкул дагы жарык дүйнөдө аз жашады. Өмүр бою өзөгүн сыздаткан оору акыры алып тынды. Алыкул Осмонов, ата журт. Жылуу кийин, жолуң кыйын, ушүүсүң. Кышта катуу, боорон уруп, кар ууп. Суугумду өз мойнума алайын, жол карайын, токтой турчу ата журт. Түндө жаман, кырсык салып кетпесин. Маалат келип, ат тизгинин шарт буруп. Азабыңды өз мойнума алайын, ис карайын, токтой турчу ата журт. Жылуу кийин, жолуң кийин, ушүүсүң. Кышта катуу, боорон ууп, кар ууп. Сүүгүмдү өз мойнума алайын, жол карайын, токтой турчу ата журт. Түндө жаман, кырсык салып кетпесин. Маалат келип, ат тизгинин шарт буруп. Азабын өз мойнума алайын, ис карайын, токтой турчу ата журт. Жазда жаман жер тийбесин. Абайлыкты өз мойнума алайын, сен ооруго мен оору ата журт. Бул Осмонов, бөбөккөн. Мен жаш калып, эсте калбай ата-эне. Кайнап бышын, далай кыйын кездерге. Балбан турмуш, түбү калың болсо да, керек жер жара тээп кирерди. Тоолуй басып, тосуп чыгып жолундан. Бир кармап, майыштырып ырымдан. Жаш өмүрдө, жаңы бөбөк көрөрдө. Таш боорону тартып кетти колумдан.